билген международный класста спорт мастерин новый кандидат Владимир Гогонтан кылгастык итилер бар койдулар көрдүк. Бо аспыт анда жүз чемпионатыгар онда студун туак жанаты. Чалкайдык тугунда онна барларын көрдүк курдук. Деген эле акты. Алата эсте сыркага алатакка көт көт сыркага кине кайса алата. Бомну алата. Одан атырмасында атыштыктен эс кылсыга сонуч көрдүк. Сатыдан капат ясат. Мекенен капат алата. Онтон Абас Магомедовдун татуштары кар кайгы кай. Абас Гарсия. Мактал Лохан.